Президент Садыр Жапаров социалдык тармактагы баракчасында тышкы карыз тууралуу маалымат берди. Урматтуу кыргызстандыктар, эгемендик алып өз алынча мамлекет болгон күндөн тартып 2020-жылга чейин чогулган карызыбыз 5 миллиард акш долларын тегереги болгон. Ушул карызды үстөгү менен толук кайтара турган мезгил менин жана менин командамдын бийликте турган мөөнөтүнө туш келип отурат. Пандемияга чейинки Кыргызстандагы кризис, бюджеттин тартыштыгы, пандемиядагы жана пандемиядан кийинки кризис жана дүйнөдө болуп жаткан азыркы каатчылыктарга карабай өз убагында төлөп келе жатабыз. Өлкөбүздө тынчтык, стабилдүүлүк болуп турса, мындан арда төлөп кетүүгө толук күчүбүз жетет. Анткени бюджетибизди 2020-жылга чейинки убакытка караганда 3 эсе көтөрүп алдык. Коррупциянын тамырын 100% кыркып бүтө элек болсок дагы 90% жойдук. Ошол үчүн бюджетибиз көтөрүлүп жатат. Эсиңиздерде болсо 2019-жылдары тышкы карызыбызды кантип төлөйбүз? Төлөсөк жерлерибиз кетет экен деп элибиз. Бушайман боло баштаган. Азыр андай кыжаалатчылык жок. Тескерисинче тышкы карызды төлөө менен бирге эле эмгек акы, пенсия, жөлөк пулдарды көтөрүп жатабыз. Армиябызды күчөтүүнүн үстүндөбүз. Акыркы 2 жылда эле 2 миллиард долларга жакын каражатка жаңы үлгүдөгү заманбап техникаларды сатып алдык. Жолдорду салуудабыз. Мектептерде, бала бакчаларда, темир жол, ири ГЭСтерде, аэропортторду куруп жатабыз. Ички абак каттамдары үчүн 4 учак сатып алуудабыз. Белгилей кетчү жагдай. Тышкы карызды төлөөнүн туу чокусу келерки 2024-жылга туура келүүдө. Төмөндөгү диаграммадан көрсөңүздөр болот. Эң башкысы биз тышкы карызды өз күчүбүз менен, тактап айтканда бюджеттик каражаттардын эсебинен жаап жатабыз. Мурда болсо кайсы бир бөлүгүн кайра эле тыштан же грант, же карыз алып жапчубуз. Эгер азыр тышкы карыздарга кетип жаткан акча казынабызда калганда, мындан да көп жумуштар аткарылмак. Эмгек акылар, пенсия, жөлөк пулдардын өлчөмү мындан да көп эсеге жогоруламак.